Ассаламу алейкум, Айнура, Кини. кш аминь рахмат спасибо будьте здоровы деп элдин баары чүкүрсөм жазып атат аминь рахмат кыздар кандайсыңар келгиле Бүгін марафон бүгүн біздің марафондар бітпейді бүтпөйт бір, бір айда жоқ дегенде бир жол болып тұрады екен да эми бір аз болсо дагы күн болса да екі күн болса да үч күн болса да сілерге мындай кичине болса да пайдасын алып келсін деген ой жакшы сонун тибеккалиева киргиле бүгүнкү темабыз негизи предназначение предназначение темасын сүйлөшөбүз <ссылёшь> алейкум ассалам киргиле жүз элүү болдук uh -huh. негизи баштай берели эми негизи предназначение деген эмне орусча карап көрсөк предназначение перед то есть алдыда деп которулат да алдыдагы маңыз деп же болбосо ну перед бул предназначение да пред это перед значение это смысл да орусча айтканда жаңы эле башталды предназначение смысл же болбосо суть деп дагы айтышат орусча кыргызча которсок бул сөздөрдү алдыдагы маңыздуу жашоо деп мындай жашоосун кошуп койдум да мен эми маңыздуу жашоо деп койсок болот да башкача айтканда предназначение бул ар бир адамдын жашоосундагы өзгөчөлүк то есть ар бир адам өзүнчө бир өзгөчө болуп саналат да мен жакында бир пост жазгам пост эмес эми кичинекей картинка эле бирок ошондой болсо дагы түшүнүктүү болду деп ишенем анткени ар бир адамдын кулагы манжаларындагы баягы отпечатки пальцев э андан тышкары ой жүгүртүүсү кабыл алуусу башкача э башкалардыкына окшош эмес даже көзүбүздүн каректерибиз дагы мындай өзгөчөлөнүп турат э ошон үчүн демек андай өзгөчөлүктөр бар болсо демек ар бир адамдын предназначениясы дагы өзгөчө болушу мүмкүн э ошон үчүн бир эле Ә, адамдар не деп жаңылатта ә, да бул жашоодо предназначение туралуу ойлор ойлонууда адамдар ойлеткенде экен да предназначение баягы кандай десем жашоодо бир эле предназначение болот деп жаңылышат да ар бир адамдын бир эле предназначениясы болот все ошо менен ә, өзүн таап алса ө... эле жашап аябай бактылуу жашап кетет деп ойлойт э бирок чындыгында кыздар андай эмес бул болгону өтө чоң жаңылыштык эле болуп саналат анткени предназначение чындыгында бул мен айтып кеткендей ар бир адамдын жашоосундагы өзгөчөлүк анан өзгөчөлүктөр дагы ар башкача болушу мүмкүн да предназначениянын негизи түрлөрү көп мисалы үчүн кандай түрлөрү бар ататекке байланыштуу предназначение бар э билбейм эмне болду кыздар жакшы эле угулуп атабы менин звугум ылдый жагында болчу жакшы эле угулуп атат жакшы Мен угуп өнім болды. предназначение қандай түрлөрү бар предназначения ар адамда предназначениеның түрі көп болады. да үшін мен айтып кеткендей биринчи ататекке караштуу предназначения бар Башқа айтканда адамдын үй байланыштуу предназначение десек болот э бул жерден кандай маанилүү нерселерди байкайбыз э ар бир үй бүлө кандай десем баардыгы бала балалуу болуп бала тарбиялап э аларга ну тарбия берип үй бүлөнү өнүктүрүп өстүрүү предназначениясы болушу мүмкүн э үй бүлөгө жаңы билим берип кандай десем өнөр киргизүү болушу мүмкүн да анткени кээ бирки мисалы үчүн үй бүлөлөр мисалы үчүн биздин үй бүлөбүздө баардыгы врач болчу демек биздин урпактарыбыздын баардыгы врач болот деп баягы ишенишет да кээ бирки үй бүлөлөрчү мисал катары айтып атам бирок андай болуш ну шарт эмес да мындай болушчу то есть предназначение үй бүлөгө жаңы билим жаңы өнөр киргизүү болушу мүмкүн э таланттарды ачуу болушу мүмкүн үй бүлөнүн ичиндеги таланттарды башкача айтканда сиздин жакындарыңыздын дагы ар биринин таланттары бар э предназначение үй бүлөгө караштуу предназначения дагы кандай болушу мүмкүн кандайдыр бир негативдүү үй бүлөдөгү программаларды оңдоо же болбосо токтотуу болушу мүмкүн да негативдүү программалар кандай болушу мүмкүн мисалы үчүн кээбиркилер айтат да биздин ат тектин баардыгы баягы мисалы үчүн кандай десем жайлоодо жашаган болду биз өмүр бою баардык урпактарыбыз менен жайлоодон чыкпай ошол жакта жашайбыз деп баягы ишенгендер бар да мисалы үчүн же болбосо биздин үй бүлөнүн өзүнчө бир касиети бар биз деген баягы ә, бизде бар го баягы көз ачыктар деген сыяктуучу ширк нерселерге ишенген адамдар да то есть биз дагы ошол нерселерди баягы алып кетишибиз керек үй бүлөнүн ата тегибиздин баягы бизге калтырган насааттарын же болбосо дагы кандайдыр бир программаларын алып жүрүшүбүз керек деп ишенет да бирок чындыгында ә, андай эмес анткени негативдүү программалар бул деген сиздин гана чечим да аны менен колдоносуңарбы же колдонбойсуңарбы башкача айтканда сиздин өзүңүздүн үй бүлөңүзгө жараша предназначенияңыз кандай э эмнелерди киргизгиңиз келет эмнени оңдогуңуз келет же токтоткуңуз келет да мисалы үчүнчү же мисалы үчүн кандайдыр бир мен айтып кеткендей жаңы билим же өнөр киргизесизби ошону ойлонуп көрүңүз да анан адамдын дагы кандай түрү бар предназначениясы бул личное предназначение же болбосо индивидуальное же өздүк предназначение деп койсок болот э адам өзүнүн алдына болгон жоопкерчилик башкача айтканда то есть кандай жоопкерчилик болуш керек да адамдардачы негизи эрктин эркти күчөтүү жоопкерчилиги болуш керек да силер өзүңөргө сөз бөрүп Ә, белип берип бағы эркиңерди күчөтсөңөр жакшы предназначение темасы кыздар руханий жактан өнүгүү өсүү кандайдыр бир коркуулардан баягы коркууларды жеңүү э ә, кемчиликтерди оңдоо мисалы үчүн өздүк предназначение жаңы иш баштоо же кылуу билим алуу же болбосо кандайдыр бир кандай десем дагы деле өнөр ичибизден өөрчүтүп чыгарып элге жардам берип э бир күнү айтып берем анан үчүнчү бул предназначениянын үчүнчү түрү бул чөйрөдөгү предназначения башкача айтканда дүйнө жүзүнө адамдар негизи адамзатына кандай десем жаратылышка жаратылыштын алдына жок жаратылыш эмес адамзатына дүйнө жүзүнө дүйнө жүзүнүн алдында биздин болгон жоопкерчилик э ошондой предназначение бар башкача айтканда адамга табият адамдарга табиятка кандай пайда келтире алам же келтиргим келет же пайдам тийгизе алам э мисалы үчүн ошону ойлонуш керек и кандай жакшылыктарды башкаларга ә, жаратылышка кылдым да и өзүңүздүн артыңыздан эмнени калтырасыз ден соолугум жакшы сонун рахмат өзүңүздүн артыңыздан эмнени калтырасыз ошону қарап карап көрүңүз эмесе мен ә, силерге ә, предназначениянын ә, үч түрүн айттым э эмесе азыр биз адамдардын жаңылышкан ойлору жөнүндө дагы айтып кетейін, Ә, Біріншіден, предназначение бирөө болады деп жаңылышат деп айтып кеттім. Екіншіден, предназначение түрді қандайдыр бір адистикке теңе теңелет деп ойлойт да адамдарчы предназначение эч убакта қандайдыр бір адистикке теңелбейт да ә, ну қандайдыр бір кесипке да башкача айтканда предназначение бұл адистик дагы кесіп кесип дагы емес адам жашоосуна баягы кыла турган чече турган маселелер болсо ошол предназначенияга кириши мүмкүн бирок адистик бул болгону курал болгону кандайдыр бир каалоолорго жетүүчү курал курал катары колдонулат азыр ай түшүндүрүп берем бул эмне жөнүндө айтып атканымдычы жашоо жолунда жардам бере турган адамдын куралы катары адистикти же кесипти алсак болот бирок предназначение катары алганга эч убакта болбойт анткени предназначение бул адамдын жашоо жолундагы өзгөчөлүк да болду и адам өсүп баягы өнүгүп өсүп кесиптери кызыкчылыктары негизи дайыма алмашып турат мисалы үчүн мен мурун ателье иштетчүмн кыздарды тигип бычканды үйрөтчүмү э өзүм бычканды жана лекала жасаганды жакшы билчүмн анан кийин мисалы үчүн азыркы убакта психолог тармагында иштеп атам же окуп атам э башкача айтканда адам бир эле жумушта жыйырма отуз кырк жыл иштей турган болсо ал бир жактан эле өнүгүүп өсүүсү болушу мүмкүн э а бирок ә, дүйнө жүзүндө канча деген кесіптер бар канча деген кызыктуу ә, нерселер бар да башка жактан өнүгүп өспөсө ал мындай жашоодон өтө эле артта калып калат ошон үчүн ә, жумушуңарды же болбосо ну кесибиңерди алмаштырган бул нормалдуу нерсе да адистигиңерди алмаштыруу дагы бул нормалдуу нерсеге кирет бирок мындай тыйындын эки тарабы бар дейт го орустар у монеты есть ну эки тарабы бар дейт э мисалы үчүн дайыма эле алмаштырып эле жумуштан жумушка көчө берген деле болбойт даң жеңил жашоо издеп эле баягы и бул жумуш кыйын экен мага болбойт экен деп баягы предназначение бул эмес экен мен бактылуу эмесмин деп баягы жумуш кыйын экен деп дайыма алмаштыруу дагы туура эмес да или бир кесиптин башын баштап коюп аягына чейин жет жетпей тыштап коюу дагы туура эмес да мисалы үчүн мен ал кесиптердин аягына чейин жеткем да мисалы үчүн ошол эле дизайнерликти лекала жасоону мен түп тамыры менен окуп аябай чоң баягы кандай десем жетишкендиктерге жеткем мен ошол жактан белгилүү болуп баягы кандай десем кыргыз айымдарына пайдамды тийгизгем да ошон үчүн у медали есть две стороны деп коет э орустар ошон үчүн предназначенияга кесип менен кандайдыр ға... бир өзүңүздүн жумушуңузду аралаштырбаңыз да экинчи жаңылыштык бул предназначение тапсаң точно жашооң жыргал болуп кетет деп ойлошот да бирок андай эмес кыздар биринчиден жашоо жыргал болуш үчүн мамилени оңдош керек да ошон үчүн мамиле боюнча бизде биринчи февральда курстар башталат мамиле курсу жыйырма күндүк күнүгө ссылка менен силерге сабактар берилип турат ошого жазылып то есть мамилеңерди оңдоп калсаңар ошол жерде бактылуулук барста мисалы үчүн биздин канча деген айымдарыбыз үй бүлөлөрүн сактап жакшы баягы мамиле курушуп э өздөрүн түшүнүп бири бирин түшүнүп өзүнүн күйөөлөрү менен жакындары менен жакшы мамилени түзгөнгө мамиле курсунун артынан жол ачты да башкача айтканда бактылуу жашоого жол ачышкан ошон үчүн коюп берип жибербеңиздер биринчи февральда бизде мамиле курсу старт алат катталып калыңыздар бакыт ачкычы азырынча белгисиз айта албайм ошон үчүн предназначениени тапсам эле бир укмуш бактылуу болуп кетем деген жаңылыштык менен жашай бербегиле анткени жыргал жашоо предназначенияны таап алсаңар эле бардығы жумуштардын баардыгы жеңил тоскоолдуктар болбойт деген үмүт менен жашай бербегиле андай болбойт да анткени любой жумушта кандайдыр бир тоскоолдуктар болот кандайдыр бир келишпестиктер же болбосо чарчоо эми бул силердин көз карашыңарга жараша болот да силер жумушуңарга кандай мындай көз кандай карайсыңар кээ адамдар жумушка келгенде чындыгында сүйүнөт ал жерден чарчаса дагы буттар колдору ооруса дагы мен мисалы үчүн бычып жүргөндө баягы лекал жасап жүргөндө белим ооручу э сызгычты кармагым келбей калчу чындыгында э бирок ошентсе дагы мен аябай сүйүп жасачумун да жумушумду аябай жакшы көрчүмүн э и азыркы күндө дагы мисалы үчүн мен жумушумду жакшы көрөм и мындай кандай десем сүйүнүп кылам да И, мен менді түз эфир болот го деп өтө эле сүйүнбөйм конечно убакыт алат бул деле бул нерсе деле бирок ичимде чындыгында мен пайдам тийип атат деген сүйүнүч бар да ошон үчүн ә, бул нерселердин баардыгы болгон курал катары кабыл алгыла предназначение эмес да булчу предназначение мен силерге азыр ә, толук ачып берем эмне экенин ә, толук түшүнөсүңөр кыздар и ә, ошон үчүн мен бактылуу болуп кетем деп ойлобогула мамилени оңдосоңор өзүңөр менен жакындарыңар менен мамиле курсуна жазылсаңар ошол жерден оңдосоңор болот да ошондо сизде бактылуулук пайда болот а баардык тоскоолдуктар же болбосо кыйынчылыктар кетип калат предназначенияны тапсам эле деп ойлосоңуз бул жөн эле иллюзия мен катышкам ооба сонун анан азыркы заманбап дүйнөдө биздин жаштар эмне деп ойлойт мен диванда эле жыргап интернеттен акча тапсам эле болот эле сонун болмок деп ойлошот э же болбосо интернеттен акча тапкан укмуш жеңил оңой деп ойлошот кээ биркилер мага деле жазышат силер өзүңүз эле жөн эле акча тапкандын баягы жолун издеп таба алдыңыз эми ошентип эле акча таап атасыз депчи сиздин жумушуңуз оңой дешет да бирок чындыгында бул кандайдыр бир кесиптин ичине кирип көрбөгөн адамдар анын баяғы, чыныгы тоскоолдуктарын же болбосо кыйынчылыктарын билишпейт да мен мисалы үчүн мына жанымда жүргөн адамдар жакшы билишет жөнөкөй эле ручканы мисалы үчүн э бир жумада жок дегенде даже бир жумада эмес күнүнө бирден түгөтөм да күнүнө бирден анткени мен дагы жогорку окуу окуу билим ну в общем университетте окуйм э вот азыркыга чейин окуу билим алып жүрөм демек мен дагы конспект жазышым керек мен дагы ручка менен колдонуп башкача айтканда убактым көзүм даже колдорум ушундай мозоль болуп кеткенче жазам да то есть ар бир кесиптин өзүнүн тоскоолдуктары бар да анан кийин интернеттен эле прям укмуш жумуш оңой табыл вернее акча оңой табылат деп ойлосоңуз жаңылышасыз да сиздин көз карашка байланыштуу нерсе мисалы үчүн таксист бала келди бүгүн бизге биз бир посылканы жөнөттүк да бир жакачы аябай сонун баягы жаш эле бала экен өзүнүн жумушун жакшы көргөндүгү билинет да күлүп саламатсызбы кандайсыз деп баягы и алып барып биякка салайынбы деп баягы аябай сылык мүнөзү жакшы өзү дагы көңүлү ачык сонун баягы мамиле кылып өзүн мен таксистмин деген бир мындай жаман көз карашы жок экен да өзүнөчү аябай өзүн баалайт экен аябай өзүн сыйлаганы көрүнүп турат да ошон үчүн кесип дагы эч качан уяттуу болбойт да кесип деген дайыма сиз баягы чындык жол менен таап аткан болсоңуз ал анын уяты жок экинчиден аны сүйүш керек кесибиңердичи и кесип деген эч качан предназначенияга кирбейт да анан Бірок герке адамдар өзінің кесибине жумушуна тескери қарайды наалыйт коллективіне мисалы үчүн наалыйт тігі жаман бұл жаман ишке баргым келбей атат начальнигим келесоо же болбосо иши дайыма даттанып жүрөт Ошан ошон үчүн дағы маңызын табыш керек да бул жерденчи бул іште мен қандай маселелерді чечем же болбосо пайдалуу өзүмө эмнени үйрөнө алам деп билиш керек э же болбосо бул жерден мен кантип өзүмдү өнүктүрүп кете алам деп ойлонуш керек да чөйрөгө кандай пайда көрсөтө алам деп ошол иш менен мен чөйрөгө кандай пайда көрсөтө алам деп билиш керек э жаратылышка же болбосо жакындарыма кандай пайда алып келем бул кесиптин же жумуштун кандай кызыктуу нерселер бар мен жумушка баягы сонун маанай менен барыш үчүн эмнесин жакшы көрүшүм керек же болбосо жакшы көрө алам же болбосо эмнеси кызыктуу бул кесиптин эмнеси кызыктуу деп карап көрүшүңөр керек да и бул кесипте сүйүнүүчү эмне бар э башкача айтканда ишке баргыңыз келе тургандай кылып өзүңүзгө өзүңүздүн кесибиңиздин жумушуңуздун пайдалуу сонун жактарын тизмесин баяғы түзі алсаңыз сізді дайма настроенияңыз дагы сонун болып тұрады анан ой мен дүкөнчүмүн да мен швеямын да э ә, кечке чейин машинада дарылдатып отурам белим ооруйт бөйрөгүм болбай қалды, көзүм тешилди деп биз дайыма наалый берсек бізде эч нерсе өзгөрбөйт да эч качан эч нерсе өзгөрбөйт мен мисалы үчүн бычып жүргөндө дагы кайчы менен колумдун баардыгы мозоль болуп мисалы үчүн баш бармагымда чоң мындай мозоль өсүп калган да понимаете бирок ошентсе дагы мен баары бир деле жакшы көрчүмүн да жумушумдучу баары бир деле колум мозоль болуп кетиптир деп ушалап ушалап баягы ага көп көңүл бурбай ошол кылып аткан жумушума келген баягы клиенттердин жылмаюусун көрүп мен аябай баягы ыраазы болчумун да чындыгындачы ошон үчүн ыраазычылыкты билдиргенди дагы унутпайлы кыздар и анткени ар бир жумушта тоскоолдуктар бар ал тоскоолдуктарга сиздин гана көз караш мындай туура же туура эмес жагын сиз эле көрөсүз да жумуштунчу болду башка эч ким көрбөйт как вы будете относиться к своей жизни так она к вам будет и относиться дейт да и силер жумушуңарда ар бир тепкичти өткөн сайын эмнени унутпашыңар керек сизде жаңы тепкич ачылат жаңы билимдер ачылат жаңы өнүгүп өскөнгө эшиктер ачылат десем болот мисалы үчүн мен биринчи баягы лекал жасаганды чийгенди үйрөндүм э мисалы үчүн тиккенди үйрөндүм башында анан эмне болду анан алдымда дагы эшиктер ачылды э мен жөнөкөй нерселерди үйрөнгөм и кийинчерээк эмне болду кийинчерээк мен болгону дагы дагы эшиктерди ачтым корсет жасаган кандай болот экен пиджактардын чиймеси кандай болот экен деп баягы ар кайсы эшиктерди ачканга аракет кылдым да силер дагы алдыңарда баягы б план бар э а а точкаңыз бар б точкаңыз бар ошол б точкаңыз бир жерде турганы туура эмес да анткени силер өнүгүп өсүү жолунда болбойсуз б точкага жетип алсаңыз эле өнүгүп өсүп кетпейсиз да бул б точка дайыма жылып турат дайыма момундай болуп жылып турат да и ошону жылдыра турган сиз башка эч ким эмес и предназначениянын эч кандай тиешеси жок да бул жердечи вернее сиз ойлогондой кесипке тиешелүү предназначениянын тиешеси жок да б точкаңыздын жылышына ошон үчүн биринчиден тоскоолдуктарды жеңүү үчүн чындыгында жумушту сүйүү үчүн предназначенияны алмаштырбаш үчүн мындай адашпаш үчүн да туурараак айтсак силер биринчиден эмнени билишиңер керек кыялданууну кыялданууну билсеңер бул эмне кыялдануу предназначениянын предназначениянын жолундагы жарык да же болбосо силердин фонарик караңгы жолдо кетип баратканда колуңарда фонарик болсо силер алдыңардагы таштарды же болбосо аңдарды же болбосо кандайдыр бир башка тоскоолдуктарга чалынбай баягы жыгылбай түз басып өтөсүз да ошол кыялыңыз бул сиздин предназначениянын жарыгы деп койсок болот э и бул жерден эң негизги биз эмнени кыялданышыбыз керек баягы келечекти кыялдансак биз предназначенияны дагы оңоюраак табабыз бала кыялданганда өзүн чоң адам көрөт да бул анын жашоосундагы идеалдуу баягы эң сонун жактан өзүн көргөнү баланынчы понимаете ошол кыялдарда адамдын предназначениясы бекитилген то есть сиз өзүңүздүн бала кезиңизди эстеп көрсөңүз сиз ким болгум келет деп ойлончуңуз эмне кылам деп ойлончуңуз кимди куткарам деп ойлончуңуз же болбосо кимге жардам берем деп ойлончуңуз э же кыялданчуңуз десем болот ошону эстеп көрсөңүз болот бала кезде кыялдар менен каалоолорду бирок алмаштырбаш керек да каалоолордун баягы кандай десем каалоолор менен кыялдарды кантип баягы айырмаласак болот эгерде бирөөнүкүндөй нерселерди буюмдарды кааласак бул болгону каалоо болуп саналат мисалы үчүн бирөөнүкүндөй велосипед бирөөнүкүндөй самокат бирөөнүкүндөй телефон бирөөнүкүндөй оюнчук десе бул баланын баягы каалоосу болгону э ә? а чоң адамдардыкы эмне ә, машина үй сейилдөө же болбосо кандайдыр бир бренддеги кийимдер бренддеги кымбат баалуу телефондор э башкача айтканда бул болгону жөн эле каалоолор ал эч качан кыялга кирбейт э ооба outubта дагы сонун видеолор бар көрсөңүздөр болот бунун баардыгы мен айтып кеткендей бирөөнүкүндөй деген нерсенин баардыгы каалоолор бунун баардыгы адамдар кандайдыр бир стандарттарга ыңгайлашуу үчүн чөйрөдөн чыгып кетпеш үчүн чөйрө аларды кабыл алыш үчүн мындай каалоолормындай каалоолорду каалашат э то есть адамдын эң чоң коркуусу жашоосунда бул чөйрөдөн чыгып кетпегенге аракет да анткени илгертеден бери канча бир миң жыл мурун да мисалы үчүн чөйрөдөгү адамдар дайыма көп жашачы алардын баягы акыбалы да жакшыраак болчу бирок чөйрөдөн чөйрө аларды чыгарып таштаган болгондо адам просто өлүмгө барчу да башкача айтканда жаныбарлар талап кетчү же жеп кетчү десек болот э ошон үчүн мода телефон машина үйдүн артынан кубаласак бул чыныгы каалоолорду бул жөн эле чыныгы каалоолор эле болуп саналат э и жашоонун маңызы бул жерден сезилбейт да бул болгону просто буюм сиздин каалоолоруңуз Бұл жерден эмнени ә, түшүнүш керек мисалы үчүн баягы пушкиндин бир сказкасы барго алтын балық кармап анан кийин ә, кемпирине Ап келип берип каждый раз кемпири баягы ар кайсы каалоолорду каалай берип каалоолору күчөп өркүндөп өр өсө берген э а, а бирок чыныгы кандайдыр бир қанаттануға келген эмес да каалоолор ошондой алар дайыма өнүгүп өсүп өрчүй берет э бирок өзүбүздүн ичибиздеги кыял чыныгы предназначение бул ө... каалоолор менен алмаштырбаганга аракет кылыш керек азыр түшүндүрүп берем кантип жана эмнени просто мен айтып кетким келди өмүр бою предназначениясын баягы издеп бирок эч нерсе кылбай же болбосо эмнеге мен бактылуу эмесмин значит бактылуу болбосом значит бул менин предназначениям эмес деп жүргөн адамдар болгону алар өзүнүн предназначениясын тапкан эмес или түшүнбөйт да просто и все көбүнчөсү бул жерден предназначение табыш үчүн дагы мотивация дагы керек да мотивация катары көпчүлүк адамдар вернее предназначение каалоо мотивацияны бири бири менен алмаштырбаш керек да мотивация деген эмне мотивация катары көбүнчөсү акча каражаттарын кандайдыр бир баалуулук финансовый баалуулуктар материалдык баалуулуктарды көрүшөт да адамдарчы азыр мен силерге бир нече мисалдарды келтирип кетем ошол жерден жакшыраак түшүнөсүңөр мисалы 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 Мысалы, бір аял не дейді? э кичинекей мен үнүм менен адамдардың адамдардын дүйнөсүнө таасир келет дейді мисал мен үнім менен башқа адамдардың жан дүйнөсүнө таасир еткім келет дейді Бұл адам мисал үшін, чоңойгондо бұл аял не олған? ал аял ырчы же оратор болгон бұл жерден әмінен байқасақ болады ал оратор болып, баягы ә, белгилүүлүктү адамга ну ә, то есть ә, белгилүү болуп кеткенин баягы мотивация катары ә, то есть мунун мотивациясы белгилүү болуш болчу да белгилүү болуш а курал катары сулуулукту колдонгон понимаете звук азайып кетти то есть сулуулук курал кура, кура, катары колдонгон да бирок предназначениясын ишке ашыруунун ордуна бул жөн эле каалоосун баягы каалоолоруна көңүл бурган да предназначениясы көрдүңөрбү бул аялдын эмне болгон адамдардын жан дүйнөсүнө таасир этүү болчу вот это предназначение было да бирок мотивация қатары ал белгилүүлүктү алды курал катары сулуулукту колдонду и предназначениясын ишке ашыруунун ордуна ал просто баягы куралдарга эле баардык өзүнүн көңүлүн берип таштаган түшүнсөңөр плюс басып кеткиле кыздар то есть башкача айтканда өзүнүн сөз чеберлигин өнүктүрүп өстүргөндүн ордуна бул аял өзүнүн баягы кандай десем келбетине өзүнүн кебетесине сулуулугуна көбүрөөк Көңіл бурган түшіндің өрі, крута. Дағы круто дагы дагыраак жакшыраак түшүнгөнгө өзілерге дағы бір мисал келтирейин мисал үшін, герке айымдар айтат или адамдар мен көп жаңы жерлерді көргім келет жаңы жерлерге барғым келет дейді бұл предназначение мүмкін. мүмкүн көрдүңөрбү предназначение алардың өте көп болады да ә, бұл предназначение жаңы жер көру бұл предназначение ә, сейилдөө вот ә, құрал құрал қатары нені қолданады машина мысал машинаны ә, и ә, каалоону айтқанда көбүнчөсү туура эмес да мен машина каалайм машина каалайм машина каалайм дейді. э башкача айтканда ошол эле даракты отургузгум келет дегендин ордуна даракты отургуззуунун ордуна бул адам баягы күрөктү самай берет да мага күрөк берчи аллах мага күрөк дей берет да вот түшүндүңөр э то есть бунун предназначениясы жаңы жер көрүү болгон да курал катары машина керек болчу демек жаңы жерди көрүү үчүн ага машина керек болсо бул болсо жаңы машинаны алгандан кийин жаңы жер көрбөй калган да то есть барбай койгон ал жака жөн эле ошол машинасын айдап ошол машинесин сылап сыйпап жууп и бир жери жаман болуп калбасын деп карап эле отуруп калган э а баягы биринчи койгон алдына максатын мындай колдонгон эмес да ошол максатына колдонгон эмес куралдычы мындай максатка максатына предназначениясына колдонбогон куралдар адамдарда бат эле жок болуп кетет да ошон үчүн адамдар көпчүлүк кесиптерди аягына чейин чыгарбай адистигин өрчүтүп өнүктүрбөйт дагы мисал үчүн жөнөкөй мисал келтирип кетейин мисал үчүн эркектин предназначениясы адамдарга кызмат кылуу анан тартипти сактоо мисалы э вот то есть инструмент катары бунун инструменти эмне болот бул эркектин например карьерный рост же болбосо кандайдыр бир чоң пост например мэр мэр города да болуу же губернатор болуу же болбосо кандайдыр бир аким болуу бул инструмент болгону инструмент баягы адамдардын адамдарга кызмат кылып тартипти сактоо бул предназначениясы болчу бирок ал өзүнүн инструментине көбүрөөк көңүл буруп койгон э мотивациясы катары бийлик менен акчаны биринчи орунга коюп алган и кандай десем баягы предназначениясынан баш тарткан да вот и поэтому баягы бийликте дагы көпкө тур отурган эмес э ошон үчүн бийликте дагы кп көпкө чейин отура албайт да мындай адамдарчы поэтому куралга көп көңүл буруунун ордуна өзүңүздүн предназначенияңызды тагыраак коюп алсаңыздар сизде ооба тоскоолдуктар болот бирок баары бир ал тоскоолдуктарды силер асты, баягы көз алдыңыздан кетирбей ә, так даана кармап алсаңыз ә, сіз ә, бардығын жеңе аласыз эч ә, ә, түшүнбөй атам ә, негизи менин сабактарымды мен, мен түшүнөм көпчүлүк айымдар түшүнгөнгө оор же болбосо кыйын бирок эки үч жолу көрсөңүз эфирди же болбосо жазып алсаңыз Жақшырақ тура түшінесіз. и предназначенияларын түрлөрүн айтып бердім. Предназначенияның негізе эмне түшіндің түшүндүңөрбү ошого плюс басып кетиңиздер поэтому предназначения бұл чыныгы жашоонун маңызы маселелерди чечүү түшүнүктүү предназначениянын үч түрү предназначение кантип билебиз деп сурап атасыңар э то есть предназначение кантип билесиңер бунун үч түрү бар дедим э бул үй бүлөгө өзүңөрдүн личный предназначения андан шықары чөйрөгө болгон предназначения бар деп айтып кеттим э демек бул үш жерден силер чындығында эмнени каалайсыңар куралдарды предназначение қолдон колдонбогула деп да айтып кеттим ә, үй бүлөгө эмнени каалайсыңар өзүңөргө эмнени каалайсыңар баягы максатыңар эмне чыныгы чоң максатыңар эмне ошону билип туруп анан кийин уже силер куралдарды колдоносуңар болгонучу мисалдарды айтып кеттим то есть баардыгын туура түшүнүш үчүн дагы дагы көргөнгө аракет кылыңыздар бул эфирди мен билгем кеп кээ адамдар үчүн түшүнүксүз болушу мүмкүн бирок кайра башынан көрүп көргүлө ал ә, бул эфир өтө түшүнүктүү эле болот да негизи оңой эле эфир бирок өтө пайдалуу эфирлердин бири эмесе мен силерге өзүмдүн предназначениямды жана өзүмдүн жолумда жолумдан адашып кетпеш үчүн эмнени кылып атам айтып берем мисалы үчүн менин предназначенияма өзүм эмнени тандап алдым Айымдарға жардам берүү қандайдыр бир пайдамды алып келип үй бүлөлөрдү бекемдетип айымдарды баягы айымдар бактылуулуктун жолун сезіп, ошол жашоонун маңызын түшүнсүн деген алдыма чоң предназначение коюп алгам понимаете алдыма ошондой бир максатым бар да и инстаграм мисалы үчүн Психологияның баягы білімдері, не только психология там толтыра башқа да білімдер бар ә, ошол эле баягы кандай десем белгилүүлүк мисалы үчүн э бунун баардыгы болгону курал эгерде сіз мен белгилүү болгум келет десеңиз бул силердин предназначение эмес да ә, анткени сиздин белгилүүлүгүңүз менен сиз адамдарга қандай жардам бере аласыз кандай пайдаңызды келтиресиз ошону түшүнүшүңөр керек э ә? вот понимаете и жашоонун ә, жолунда менин тээ ошол жолдун те башында мисалы мен бараткан жолдо мен баягы фонаригим бар мен айтып кеттим го менде фонарик бар Бұл фонарик бұл кыялым да бул кыялдануум ошол фонарикти күйгүзүп алып мен караңгы жолдо болсо дагы күйгүзүп алып жолумду баягы свет беріп кетип баратам да ошол предназначениямды аткарганга кетип баратам а болгону белгилүүлүк мен айтып кеткендей инстаграм менин окуучуларым ә, же болбосо ұм ошол эле акча дейли э мисалы үчүн бул болгону менин куралдарым да ошол жака жеткенге аябай издеп келатам демек силер алдыңарга кандай предназначение коесуңар элдерге кандай пайдам тиет үй бүлөмө кандай пайдам тиет өзүмө кандай пайдам тиет ушул үчөөнү камтыган бир нерсени ойлоп тапкыла да сиздин ордуңузга з сіз, ә, сизден башка эч ким бул нерсени таппайт анткени сизге эмне жагат эмнелер эмнелерди кылганды билесиз же эмнеге баягы өнөрүңүз күчтүү экенин сизден башка эч ким билбейт э ә, ушул нерсени байкаңыз сизге эмне жагат өнөрүңүз ә, ә, кандай өнөрүңүз бар мисалы үчүн э жана колуңуздан ә, жакшы эмне келет анан предназначение дегенде адамдар баяғы өзүнүн жолунда кетип бараткан болсо ә... Бұл адамдар көп нерсени бекер деле бере берет да понимаете бул адам ошондо өзүнүн предназначенияга бараткан жолундагы адам болып эсептелет башкача айтканда мен силерге Ә, айына қанча бір жолу эфирге жөн эле чыгып баягы ә, билим бергенге аракет кылып атам беп бекер да ютубта толтыра сонун билимдер бар аны көпчүлүк адамдар баягы көпчүлүк эми башка курстар мисалы үчүн э аны сатышат да мен бұны силерге бекер берип атам э ә. понимаете то есть мага не жалко да а бирок башка адамга мисалы үчүн өзүнүн предназначениясы бул болсо Аға мындай жалко болады да мындай жүрөгү ооруп калат да блин ушуну андан көрө курс кылып сатсам болмок деген сыяктуучу ушуну бербей эле койсом болмок деген сыяктуу мисалы үчүн мен лекал жасап жүргөн кезде деле көпчүлүк адамдардын лекалдарын бекер эле жасап берчүмүн да то есть кесип бычып берчим анткени эми ал адамдардын сүйүнүүсүн күлкүсүн баягы ошол көйнөктү кийгенде дагы кубанычын көргүм келчү да то есть мага ошол маанилүү болчу көрдүңөрбү и мага не жалко было мейличи эчтеке болбойт беш мүнөт эле го ли он мүнөт го деп өзүмдү ошентчүмүн да баягы или жарым саат или бир саат убакытым кетет экен мейли бир болсо да жардам пайдам берип кой тийип калсын деген сыяктуу э көрдүңөрбү анткени өзүнүн предназначениясындагы адам анын жүрөгү оорубайт да баягы бекер берип атканыначы эч качан жүрөгү оорубайт ему будет наоборот приятно вот анткени ошол эле баягы жашоосуна акча табышты же башка нерселерди алганга дайыма алла таалам башка дагы жолдорду көрсөтүп башка жактан дагы жардам берип эми калтырбайт десем болот поэтому предназначенияны таап алган дагы маанилүү үч жактан тең вот мен ойлойм эфир эфирді кайра көрсөңүздөр түшүнбөгөндөр дагы түшүнөсүңөр да, да. оңой эле нерсе бирок өтө маанилүү нерсе анан биринчи ә, февральда биздин сабагыбызга то есть мамиле курсуна жазылганды унутпаңыздар жакындарыңызды жаздырганды унутпаңыздар бирок өзүңөр эч качан жаздырбаңыздар кыйнапчы ал адам өзү даяр эмес болсо окубайт жөн эле просто убактыңызды жана нервиңизди кетиресиз э ал өзүнүн тандоосу болуш керек биздин курстарды бүткөн айымдарыбыз жазып атат ооба и көпчүлүк айымдарыбыз өзүнүн сиңдилерин даже күйөөсү күйөөлөрү баягы карындаштарын жазган учурлар көп болгон альхамдулиллях көпчүлүк мамилелер оңдолгон бул өтө баягы биз үчүн чоң жетишкендик деп эсептейм да ошон үчүн биринчи февраль деп сиз дагы чөйрөңүздү оңдойм десеңиз курстарга башкаларга дагы биздин курстарды сунуштаганды унутпаңыздар анткени чындыгында мен ишенем ушул кичинекей курс болсо дагы бирок миң миң деген айымдар өзгөргөн болсо миң миң деген айымдар баягы сезимтал жашоого келе турган болсо демек биздин чөйрө дагы өзгөрөт мамлекет да өзгөрөт эркектер да өзгөрөт сабак жөнүндө кайсы жыйырма күн сабак сурап атышат жыйырма күн сабак күнүгө саат үчтө YouTube каналынан WhatsApp группаға ссылка жөнөтүлөт ал ссылкада бир сабак бар бир сабак кырк сегиз саат сакталат бир сабак 1 саат кээ бирки сабактар бир жарым саат кээ бирки бир эки бар мисалы үчүн эки саат өтөт да өтүлөт маалымат аябай көп болгондуктан кейін көпчүлүк айымдар баягы кандай десем кээде жетишпей калат жазганга бирок жазганга аракет кылыңыздар да бул сизге керектүү нерсе мага керектүү нерсе эмес да сизге керек нерсе ошон үчүн жазылып калганга аракет кылыңыздар эмнеге ютубтан берилип жатат анткени сизге ыңгайлуу болот ютубтун башында мисалы үчүн видеону баскандан кийин үстүндө үч точка бар ошону бассаңыздар воспроизвести видео деп баягы дагыкай кандайдыр бир мындай жазуулар бар ошол жерден бат кылып түрдүртүп окусаңыз болот да батыраак көргөнгө баягы мүмкүнчүлүк бар ютубтанчы ошон үчүн ютубка жаздырдык силерге ыңгайлуу болуш үчүн андан тышкары отзыв группа бар отзыв группага силер өзүңүздүн отзывдарыңызды жазасыңар ал жерден кайгы мууңду жазганга болбойт вот суроолорду только сабактар боюнча суроо берсеңиздер сабактар боюнча суроолорго жооп берилет да сабактар боюнча суроолорго сабактар боюнча сурообере в общем тема ал темага тиешелүү эмес суроо берсеңиздер алар ага жооп болбойт да мен баарын жазам ооба маалымат аябай көп кээ ә, бирки кыздар жөн эле э койчу мындай сынап келгендер бар да жөн эле угуп коеюнчу эмне болмок эле эми ладно деп биринчи сабакты укканда эле чалкасынан кетет ыйлашат көпчүлүгү баягы эмнеге мен буну жазып алган жокмун деп дагы кайгырат э көпчүлүгү экинчи үчүнчү жолдон да жазылгандар бар да ә, анткени ар бир сабакты кайра кайра уга бергенде башкача угулат мындай аң сезим дагы баягы башкача кабыл алат да мисалы үчүн силер бир сабакты бир жолу уктуңуздар мисал үчүн азыркы сабак предназначенияны азыр уктуңуздар э эртең кирип туруп дагы уксаңыздар сизде вообще башкача көз караш болот да бугачы көзүңүз ачылып калгандай эле болот и ооба точно деп толтура инсайттар келет э толтура өзүңүзгө кандайдыр бир кеңештерди уже угуп баштайсыңар да ичиненчи биринчи сабактан азыркы мисалы үчүн э сабактан силер түшүнбөй жаткан болсоңор экинчиден точно түшүнөсүңөр ал жактагы мамиледеги темалардын аттарын посттун алдына киргизип койгонбуз аны окусаңыздар болот ата эне то есть апа менен ата менен болгон мамилелер андан тышкары бир туугандын арасында болгон мамиле бала менен болгон мамиле өзүңөр менен өзүңөр болгон мамиле чек ара андан тышкары психологиялык баягы ар бир адамдын жашы тууралуу темалар бар э баардыгы баягы кандай десем силердин көзүңөрдү ачат да ии бул жерин туура эмес кылып атыптырмын и тиги жагын бир аз туура эмес алып жүрүптүрмүн деген силерде ачылыш болот то есть силер чындыгында жашоону уже башкача жашап каласыңар башкача көз караш менен көрөсүңөр анткени бул курс бул психотерапиянын бир түрү да бул жөн эле курс эмес да жөн эле угуп коюш угуп ә, койсоңуз деле болот ооба бирок бул жөн эле угуп кое турган курс эмес сизде мээңерде төңкөрүш болот да бул жерденчи и деп баягы көп кайгыргандар да бар бирок Бірақ... эмнеге мен муну жыйырма жыл мурун уккан эмесмин эмнеге мен буну былтыр уккан эмесмин ажырашканга чейин уккан эмесмин дегендер бар бирок эч качан кеч эмес азыр дагы кеч эмес ошон үчүн жазылып калыңыздар бүгүн бүгүн эртең уже отуз отуз бир болуп калды то есть эки күндүн ичинде башталып калат иншалла поэтому окуп калыңыздар мен силер менен коштошом баарыңарга Ассаламу алейкум.